Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! 28-6-2022 жыл, Москва убактысы боюнча 9:30 болду. Мына биздин кезектеги автоунаа Шкода Октавия, 2018 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Наличкага сатылат, варианты жок. Баасы боюнча 910 миң плюс торг болот, туугандар. Документ боюнча кошунасынын атында экен. Кааласаңыздар, чечип аласыздар, кааласаңыздар, ошол кошунам менен сүйлөшүп, айтып көрөбүз дейт. Лицензияга канча төлөйсүз, тууган? 2000 айына төлөнөт. Страховканы жакында эле ограничение менен жасаттым дейт. Болбосо кошунабыз мейли, 2000 берип иштей бер дей турган болсо, страховкага өзүңүздөрдү коштурасыздар дагы, ишти ала бересиздер. Октавия 18, учурда комфортто иштейт. Өтө сонун баа, 910, торг болгондо 850дөн өйдөрөөк болуп калат. Соляристерге караганда бир тариф өйдө иштейсиздер. Кеттик анда. Машина боюнча историясында эки ДТП бар, көрүп турасыздар. Машина чийип кеткен дейт. Могу жери бир крыло, капот аз маз илешип калган, аз маз бир кетти. Так, эки крылону көрдүңүздөр, аркаңкы крылону. Мынакей, бул жагына дагы аз маз тийип кеткен. Ушул эки жери историясында бар экен, бирок машинанын состояниясы жакшы, туугандар. Көрүп турасыздар, парктроник койдуруптур өзү. Мынакей, Шкода мягкий болот. Мотордун май ичкени эле болбосо, бул машина негизи жакшы машина го. Комплектация базовый, эки алдыңкы айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический зеркаль, подогрев зеркаль бар. О, бисмилля рахмани рахим. Анасага, подсветканы караңыздар, эй! Ого, могу жактан те ылдый жака кирип кетиптир, бияктан чыгып, айланып айланып, перевалдардан ашып, эле Чычкандынан айланып, кайра бияктан Токтогулга кирип кетиптир деп койбоюнбу. Мынакей, салон жагы вообще сонун, кондиционер бар. Бул жерде подогрев жок экен. Блокировка, разблокировка. Так, пробеги 309 259. Чехолдор боюнча, чехолдору орто абалда, туугандар. Алмаштырып алсаңыздар дагы болчу да экен. Аз маз бырышып, монтип калган. Эми алдыга эч ким деле олтурбайт, в основном арт жагы орто абалда. Мына, көрүп турасыздар, чехолдору ордунда, подлокотник ордунда. Так, тууган, капот жагын ачып берип коесуз. Багаж жагы боюнча, туугандар, сиздерге көрсөтүп коелу. Бисмилля рахмани рахим. Парктроникти өзүм койдурдум дейт. Детский креслону да кошуп бересизби же? Детский креслону да берет. Анасы ага подарка. Таксопарктар подарка кылып атат, мен алардан эмнем кам дейт. Мынакей, көрдүңүздөрбү, меткалары ордунда экен, туугандар. Мен видеого чейин дагы көрдүм. Арт жагынан машина вообще косягы жок. Болгону ушул сол жак жагынан гана ушу аркаңкы крылону краска кылдырасыздар и алдыңкы крыло, алдыңкы бамперди. Калган жагы таза экен. Крылолор бирок чечилген эмес. Мына, байкасаңыздар жакшылап, крыло вообще чечилген эмес. Капоттун крышкасы дагы чечилген эмес. Мынакей, бар жогу родной дейт. Мотор жагы боюнча, мына, көрүп турасыздар, мотордун защиткасы дагы бар. Могу жагына дагы бир мотор коюп койсоңуздар болот. Шкодалардын могу мотор менен эменин ортосу өтө эме, место көп деп койсок болот. Так, оң жак крыло дагы вообще чечилген эмес. Мынакей, могу, туугандар, сиздерге вин код. Паузага коесуздар дагы, шашпай башка сайттардан текшериңиздер. Мынакей, паузага койдуңуздарбы? Мен тарта берейин анда, кеттик. Баасы боюнча айттым, документи боюнча айттым. Дагы бир жолу эсиңиздерге салып коелу: 2018, 1.6 автомат коробка, кошунабыздын атында. Сүйлөшүп, беттештирип койсок, эгер макул десе, дальше иштей бересиздер. Страховка с ограничением жасалган, кошулуп алып иштей бересиздер. Айыга кошунабызга 2000 рубльдан төлөп турасыздар. Мына, учурда тариф комфортто иштеп аткан кези. Мына ушундай, туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Тетиги сиздер көрүп турган ошол ээси болот. Чаласыздар, машинени көрөсүздөр, бааны чыгып, ишти кыла бересиздер, туугандар, бизден ыраазы болосуздар.